Кымбат эле бир нерсе болгон болсо, только депутаттар кийет дейбиз. А депутаттар кийеби только? Ошондой сөз калып кеткен бизде өзү, э? Кымбатты только депутаттар кийеби? Анан кымбат машина. Мына кымбат машина болсо деле, депутаттар минген машинадан экен дейт да өзү. Аз мурункудай эмес, бирок аз мурункудай кийбейт азыр депутаттар. Мощный эне, карасаңар, жигиттер, 30 000ден экен. Сонун экен. Чисто эликтин өзүнүн терисинен, натуральный дейт. Мынаны кийген болсоңор, туугандар, кучала мучала, теке меке вообще ичпей каласың. Эркекче, мына эркектер түшүнөт. Байсал азыр только теке менен жашап калды. Сумкасына салып алып ичип атат да кадимкидей. Болсо Нурака жалоба бар дейт, жалоба болуп атат. Мынадан кийгиле, мына 30 000, 30 000. Байсал дейби? Байсал дейт го. Байсал дейт. Байсал сиздин клиентиңиз эмеспи? Балким, может, меники да болуп калышы мүмкүн. Кучала мучала ичпей. Анан 30 000ге анан ала албагандар эмне кылат анда? Ала албагандар только теке алып иче берсин дейм. 30 000ге андан алгандан көрө теке алып ичкен жакшы го. 30 000 акчасы жоктор теке ала берсин. Ооба, 30 000 акчасы жоктор теке алып иче берсин монда оригиналынан. Оригинал. Сизде только, бизде Только. Только оригинал да. Ана оригиналдар. Теке баасын айтып бир. Баасы 1500 сом. Кыргызстан ичи жеткизип берүү бекер. Ошо 30 000 сомго акчасы жоктор 1500 сомго ала бересиңер, мына оригиналдар бизде.